Mende mayda jörüm ne kalasın? Mende tas jörüm ne kalasın? Ey, bu senin cumuşun var da bu senin cumuşun var. Mayda alıp jürmeysin var gözün var. Ben bayke, jakın jerge kelerinizi bilesin tan, mayda ala albaysın ben. Ne, men mal, sadak olsunçu sana. Barı mı? Oğa. Ey, bayke, prilajınca mağa 5 zvezdka koyup koyunuz se. Oy, iyi c***. Rahmat. Assalamu alaikum bayke. Orıs bu. Aleyküm assalam ey. Sen degen jana kimsin de? Oğa, Golos'ka bargan ba. Jok, kaytağı Golos. Жана Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген артисттердин жанында жүргөн боласың да, э? Ооба. Алдык отурабыз. Бирок байке. Э? Бир маселе бар да? Э? Кошелегимди үйгөнтүп калыптыр. Э, ойлонба. Эми сен деген ырчысың, сен деген звездасың. Сени сыйлайм, урматтайм, тааныйм дегендей. Коркпай эле бай. А, рахмат. Атың ким эле? Адилет Жомабеков. А, Жомабеков. Там такыр сом жокпу, э? Акча такыр жок. Бирок жакын деле бир жаңыр жаздырдым эле. Мм. Ошону презентация кылып сизге бир ырдап берейин кандай дейсиз? Давай, кеттик э. Кайф, кайф. Э, жаңы эле бирөө нерв кетип, маган айтып устап болду. Ошон үчүн нерв болуп отургам да. А так нормально эле бар. Эресе. Сдачы жок ана. Тиңдей мындай майдала жүр эле. Мага жок тим оны. Элем не дейт дегенге барым бузат. Уча албай узак максаттарга болуп тузак. Бул кепти жоготуш керек, ойлорду бошотуш керек. Бүт күчтү коротуш керек, бүт жактан оңолуш керек. Болбогон нерселерге жашоңду коротпо. Майда чүйдөн маселеге башыңды оротпа. Чечкиндүү адамдарды эч кимди тоготпо. Түшүнбөгөн адамдарга түшүнү жорутпа. Алдыга карай барам, көрүсүн далай барам. Кандай гана күн болбосун, красавчик бойдон калам. Красавчик бойдон калам. Сиз деген жанагы депутатсыз да э? Жок, мен фокусникмин. Айтпайм ошо, фокусниксиз да, ошо фокусниксиз да. Оо, мен сизди тааныдым. Эмне фокус көрсөтөсүзбү? Үйлөсөңүз. Вау! Фокусник э, сиз ами э, сиз. Байке, э, бекер алып барам э. Байке, азыр светофор турчакты, сүрөткө чогуп алып э. Эмне? Э. Келесиң. Айназик канышага силерге салам деп коесузбу? Кет қалсаң берекет болып дейт. Бекетшілікті бүт жоғып дейт. Қолыман кел бітіреген, оңынан бер бітіреген. Еліңе арнап кереген, емгектен қармап келеген. Чалқалап жатсаң досым жата бересің. Жалқолықтың дамын тата бересің. Бат еле жаштық өтірін қачан сезесің. Атенен ұшыл балан жаман. Алдыға қарай барам, көрісім далай барам. Қандай ғана күн болбосын, красавчик байдан қалам. Красавчик байдан қалам. Бәрі білдейсің, бірақ білмейсің. Өмірің өтіп атқанын сезбейсің. Жеңілбейсің, темірдейсің. Игілікке жетем десең, сен іштесең, іштейсің. Эй, красавчик, өнерің болса өрі. Аз чоңыз. Эй, Джома, қыздарды мектептен алдың бұ? Ова, ова, баратам, баратам, мұна азы барам. Барбайлы ғой, келішті. Ата, биз маршрутка менен келдик. Э, менин кыздарым да. Анан айындар десе эме. Маршрутка 15 сом экен. А, азыр келем э үйгө. Эмне ала келейин? Эмне ала келмегилиң? Продукты ала келесиң да. Э, ладно, жака давай эме. Клиентим бар. Давай. Алло? Э, чё не отменяешь, эй? Что хочешь? Э, отмен сделай. Какое дело? Эй, отмен сделай! Что тогда? Я куда знаю? Это ты другой сказала. Эй, отмен сделай, икс нажми. Что дело? Икс. Что? А? Эй, красавчик,
Бул жашоодо сен ордуңда. Эй, красавчик. Өнөрүң болсо өргөчөт. Эй, красавчик. Эй, сен красавчик. Алдыга карай барам, көрүсүң далай барам. Кандай гана күн болбосун, красавчик бойдон калам. Красавчик бойдон Бирок билбейсиң, өмүрүң өтүп атканын сезбейсиң. Жеңилбейсиң, темирдейсиң. Ийгиликке жетем десең, сен иштесең, тиштейсиң. Аа, суу жаман жакта ба? Келип калдык эй уже. Жашырып айткансың, ана неме? Рахмат. Сенки 250 сом болду. Биз сүйлөшпөдүк бул эки. Сүйлөшкөнбүз, 200 сомго ырдадың эми, 50 сомго ырдап койбойсуң. Э? Аа, ладно. Özündü göp içinen istep çürüp özüne gönülümdü tüzdöp çürüp düşümdü apkarı bay sen dep söyleyip Öngümdö ay jolukkanda siz деп жүрөм